Ассалому алейкум, урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу замандаштар! Бүгүн сиздер менен «Жаштар сүйлөсүн» теле долбоору. Сиздер билген, жалпы кыргыз элибиз ак алтын менен ааламга аты чыккан жана ошондой эле ушул ордолуу Ош шаарынын жалпы жаштары менен Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин Оштогу филиалы менен «Жаштар сүйлөсүн» теле долбоору сиздер менен ысык саламдашат. Саламатсыздарбы! Бүгүн, урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, бүгүн биз сиздер менен ушул жалпы жаштарыбыз менен «Жашоодо максатың эмне?» деген теманы тандап алдык. Андыктан бүгүнкү жаштарыбыз, албетте, эртеңки келечек. Кудай буюрса, ушул жаштар айыл өкмөттөн тартып депутаттар, министрлер ушул жерде олтурат. Андыктан жаштардын ою ар кандай. Бирөөлөр «Турмушка чыксам, жакшы жигит болсо» дейт, тескерисинче «Жакшы келинчек алсам, жакшы бизнесмен болсом». Кыскасы, жаштарыбыздын толгон токой алдыга койгон максаттары бар. Анда жаштар сүйлөсүн. Ушул жаштарыбызга бүйүрүн кызытып, жакшы өзүнүн насихаттарын, ойлорун, пикирлерин айтып жүргөн биздин конокторубуз бар. Анда Сайпидин Умаров, ушул аталган окуу жайдын окуу иштери боюнча зам директору, жана ошондой эле коомдук ишмер, Дил адеп ахлак жана маданият борборунун мүдүрү Өзбек Азиз Чотонов конокто. Урматтуу жаштар, анда ушул жашоодогу максатыңар эмне? Анда жаштар сүйлөсүн. Бул жашоодо менин максатым бул биринчиден бактылуу болуш. Эгерде адам бактылуу боло турган болсо, ага эч нерсе деле керек эмес. Мисалы үчүн, мен акча табам десем, мен бул максатым акча табыш деген, бул мага жөн эле каражат болот. Эгерде мен ошол каражатты басып өткөндөн кийин, каражатыма жетишкенден кийин мен бактылуу болом. А бул жерде менин бактым, мен ойлойм, бул келечекте чоң мындай государствого кичине кызмат мындай кылган, мамлекетке кызмат кылган, элиме күйүмдүү, жериме күйүмдүү. Биринчиден, бул үчүн жакшы окушум керек, себеби дегенде образованный адам гана өзүнүн мамлекетин көтөрө алат. Эгерде мен азыр эч нерсени билбей эле барып туруп, акчанын жардамы менен там мамлекетке отуруп, кызматкер болуп отуруп алсам, менден эмне пайда? Ошон үчүн жакшы окуганга аракет кылыш керек биринчи. Азыркы жаштардын максаты мындай байысам, ошондой эле болуп атат. Анан эч кимдин максаты ыймандуу болуп, бирөөгө жардам берип, кембагалдарга жардам берип, ушундай деген максат болбой атат да. Азыркы мезгилде только өзүмө өзүм байып, анан кийин кийинки эмеге айтат го, сен көр, анан кийин мен көрөйүн дегендей, ушундай кылып атат да азыркыларчы көбүнчө. Азыр биздин конокторубуз айтып өтпөдүбү, азыр кээ бир кыздардын ушул максаты ушул турмушка чыксам дейт. Анан сиздин максатыңыз кандай ушул маселеде? Эми анын дагы бир орду бар. Мисалы, турмушка чыксаң дагы бир орду менен, анын да мезгили келет да. Ага чейин эң биринчи жакшы окусаң, анан кийин анын турмуш дагы улана берет. Сиздики качан келиши мүмкүн мезгили? Эми аны бешенеге жазган да, аны айта албайбыз да, эч ким айта албайт аны. Кайсынысы биринчирээк, кайсынысы сага абзелирээк, кайсынысы сенин максатыңа жакыныраак? Үй бүлө. Азыр мына айтышып атат да, азыр ойноп күлүп алыш керек депчи. Ошо ойноп күлгөндөн азыркы кыздар сойку болуп чыгып атпайбы, туурабы? Ошон үчүн ойнош керек, бирок өзүнүн убакыты чеги менен ойнош керек да, туурабы? Ойноп, эң жакшы адам эч качан ойноп кетем, мындай болом, мен жашоом только ойноо менен деп ойлобойт да. Ойноо болуш керек, жаштыгыңда ойноп күл дейт, бирок анын да чеги болот. Анан кийин мен өзүмдүн максатымды айтып кетейин дедим эле. Бул жерде көп айтышып атат, билим алуу деле болот, мамлекетиме кызмат кылуу деп атат, кызмат кылуу деле болот. Бирок мен эң жакшы бир максатым бар, бул жакшы жерге турмушка чыгуу, анан жакшы бир эне болуу, анан кийин ошол эне болуп, бала чакалуу болгондон кийин ошо бала чакамды жакшы бир тарбиялоо. Анан кийин 10 бала туугандан көрө бир баланы, бир эки баланы жакшы кылуу, бул эл жерге бул бир салым кошкон болот да. А 10 бала төрөгөндөр жакшы болбой калабы э? Жок, мындай кырсаңыз, вот азыр 10 көптөн ашык туып атат, туурабы? Анын төрөп атат, бирок анын сапаты жок да. Ошол 10 баланын бирөөсү жакшы болуп чыгат да. Биздин ата бабаларыбыз эле 10, 15тен төрөп келишти эле го. Апаларыбыз жакшынакай эле көбөйүп, Кыргызстандын салымына кошот элеңер да. Азыр адамдар вот заманга карап, заман кандай болсо, адам ошондой болот да, туурабы? Заман күн ордунан чыгып, ордунан батып атат го. Менин суроом да: сен канча бир туугансың? Мен жалгыз кызмын да. Ошон үчүн сапарың чоңдоп аткан экенсиң. Сен анда «у меня сестренки нет, у меня братишки нет» болгон турбайсыңбы? Кана, кантесиң эми? Агаң жок, жардам бере турган, сүйлөшө турган эч ким жок. Мисалы, сенин күйөөң зулумдук кылып атса, сени барып защита эте турган, мындай коргой турган. Бирок өзүмдүн, менин тууган уругум бар да, туурабы? Мен деле, мага деле тууган уругум күйөт да, туурабы? Мен, мисалы, мен өзүм тууган, мындай кандай десем, өзүм бир жалгыз кыз болсом, менин апамдын эжелери, ата, мындай үкөлөрү болот. Ошолор мага эмне, кандайдыр жардам берет да, туурабы? Күйөөң айтышы мүмкүн да, күйөө сенин ишиң болбосун деп. А агалар болсо, агалар да бир туугандар. Жок, мисалы, менин эжемдин, вот, апамдын сиңдилеринин, например, вот, балдары болот. Ошолор деле мен жардам сурасам, жардам беришет да, бербей койбойт да, туурабы? Мариям, мындай маселе болуп калат да. Баягы кыргызда айтып коет: «Кыз чийден тышкары» дейт. Анан эми буюрса, сен турмушка кетсең, анан бала болсо дагы жакшыраак болмок да. Ошон үчүн мен көп көп балалуу болгула деген сунушту айтат элем да. Кошуласыңарбы же Мариям, кошуласыңарбы? Анан Кыргызстаныбыз барган сайын азайып атат. Ким кошулбайт? Жок, мейли, бар жогуна деле бала берсин, болуптур. Бар жогуна эле Кыргызстандын эли мына как то көбөйсүн да, вот. Бирок эми мен Ким көбөйтөт? Кытай? Келечектеги. Кытайлар көбөйтөбү? Жок, келечектеги мындай жаштар көбөйтөбү, мындай энелер, аталар көбөйтөбүз да, туурабы? Сен айтып атпайсыңбы, бирөө эле деп. Жок, мен. Жок, мен, вот, айтат го, вот, бир үй бүлө курганда, бул уже один ячейка государства деп коет, туурабы? Ячейканын ичинде бул, например, президент болот, премьер министр болот. Президент ошол мындай государствону обеспечить этиш керек, туурабы? А премьер министр болсо ошол ичиндеги жогорку кеңештерди тарбиялаш керек да, туурабы? Эми силерди тарбиялаш керек экен да. Кошуласыңарбы? Жакшы тарбия берет да, туурабы? Жакшы. Жок, карасаңыз, вот, жок, мындай жакшы тарбия берсе, ошол адам мындай уруп эме кылбай, жакшы тарбия берсе, ошол адам келечекте эли жерге кандайдыр кызмат кылат да, туурабы? Туура. Бул кыз айтып атат, 10 балалуу болгондон кийин ошондон бирөөсү жакшына чыгат деп. Ата эне 10 баланы тарбиялагандан кийин баардыгын бир эле балага тарбия бербейт да, 10 балага бирдей берет. Ал эми ал баладан, ошол эмеден, ошол 10 баланын бала бирөөсү жакшы болот деп атасың сен. Ал эми ошо ата эне бир эле балага тарбия берип тура албайт, баардыгына берет. Просто эме болот, ошол өзү баладан зависит этет да, ошол кабыл алуусуна зависит этет ошолчу. Вот, айтып атасың да, туурабы? Ар бир ата эне, вот, бар жок баласына бирдей тарбия берет. Бирок кандай деп айтат, Ленин деле айтат, туурабы? «Мен кандай аял мени тууду экен деп, төрөдү экен» деп айтат, туурабы? Вот, например, сени деле, вот, канча бир туугансың? Үч бир тууганбыз. Вот, ошол бир мындай үч бир тууган экенсиң, туурабы? Ата энең бар жогуна бирдей тарбия берет, туурабы? Ошо тарбия бергендин, ошо тарбияны деле түшүнүш керек бала. Үчөөбүз, мисалы, үчөөбүз болсок, үчөөбүз үч башкабыз. Биз, мисалы, мен башкача болсом, сиңдим башкача, анан кийинкиси акылдуураак болот, бирөөсү начарыраак болот, ошондой. Бирок сен айтып атасың, бирөөсүнө жакшы чыгат деп атасың. Ал коомдон зависит этет да, ал чындап эле. Кошуласың, Мариям? Эме деп атат бул кызчы, заман деп атат, заман бузулду деп атат. Заман бузулбай эле, адамдар бузулуп атат. Сен айтып атпайсыңбы жана? Заман бузулса, заман бузулабы? Манас, биздин эң чоң эме Манасыбыз бар, туурабы? Токто, сен токто, мен өзүм жыйынтыктап коеюн, анан сен өзүң каалаганча сүйлөшө бересиң, туурабы? Кайра бул кыз неме, биринчи сага, сен жалгыз кыз болгонуң үчүн сен өзүң жеке, сен өзүң болуп калыпсың сенчи, Айгерим. Азыр Айгеримдин сөзүн угалы. Мариям, азыр Айгеримдин сөзүн угалы, андан кийин сен жыйынтыктайсың. Жана өзү айткан, заман бузулган үчүн адамдар бузулуп атат деди. Бирок адам ошентип өзү айтты, анан кийин Мариям айтты. Өзү айтты. Анан кийин кайра заман, адамдар бузулуп, заман, адам бузулган үчүн заман бузулуп атат десем, кайра жок, ошол адам бузулуп деп атат. Сен өзүң эме кылып атасың, Өзүң сөзүңө. өзүң мненияңа өзүң против болуп чыгып атасың, кайраданчы каршы чыгып атасың. Келечекте жакшы билим алуу, ата энеңдин ак эмгегин акташ керек. Баягы ата энеңдин ак эмгегин актаганга болбойт эми, мындай мүмкүн эмес дегенге болот. Бирок мен ата энемдин ак эмгегин актай албайм деп, мынтип калжийип жүрө берген болбойт да. Ошо мындай ата энеңдин ак эмгегин акташ керек. Бул менин биринчи максатым. Ата энем айткандай эле сразу башымы алып качып кетпейм. Ошол кызды алып барып, үйгө алып келип, ол кыз менен сүйлөшүп көрөм. Кокус эгерде ата энеме жакса дагы, мага жакса дагы, ошол кызга үйлөнгөнгө аракет кылам. Жакшы. Мына азыр биздин Нуртас айтты, ушул тактап айтканда, ата энеси Жармөбек кызы Бозогүлдү алып кел десе, бул алып келип берем дейт. Кошуласыңарбы? Мен бул жигиттин сөзүгө кошулам. Эгерде мага ата энем айтканда, мен сенден ыраазы болом, ушул кызга үйлөн деп, мен үйлөнгөн болот элем ата энемди ыраазы кылыш үчүн. Багыш үчүн, э? Ата энемди ыраазы кылыш үчүн мен үйлөнөт элем ошого. Мен эки жигиттин тең сөзүнө каршы чыгам. Себеби дегенде, мен ойлойм, мисалы үчүн, эгерде мен ал кызды, мисалы үчүн, алып кел десе, мага азыр барып ошол кызды үйлөнөсүң, ошол кызды алып келчи, бизге тамак бышырып берсин десе, мен жок дейм ата энеме. Биринчи аракет кылып көрөм, майли, сүйлөшүп көрөм, биринчи карап көрөм, по внешности карап көрөм, по неме. Сүйүш керек да, туурабы? Сүйүш керек. Мен айтам ата энемечи: ата эне дейм, ата, апа, ал кыз, ал келин менен сиз жашайсызбы же мен жашайынбы дейм. Чын да. Мисалы үчүн, мен апама жагып, мага жакпаса, мен экөөбүз бирге бир кроватьта жатсак, ал нарак тарап, мен бияк тарап жатам. Мен андан көрө ал өзүмдүн келинимди, мисалы үчүн да, неме, аялымы кийин жатканда кучактап жаттым да, жакшы көрүп жатканымды каалайм да, чем зачем вот мындай ата энем менен неме кылгандан көрөчү. Чын да. Же кошулбагандар барбы? Кошуласыңбы ушул жигитке? Кошулам. Эмнеге? Эмнеге дегенде, мисалы үчүн, ата энеси деле билбестен жаман кыз айтып коюшу мүмкүн да. Ал жаман кыз болсо эгер, кийин баары бир ал кыздын немеси чыгат да. Андан көрө ал бала башка кызды жакшы көрсө эгерде, ал кызды деле атасына, апасына көрсөтүп, мен ушул кызды жакшы көрөм деп айтса, атасы деле, ата энеси деле макул болот деп ойлойм. Анын косягы чыкпайбы анда? А жок, бала сынап эметет да. Бала эмне, борщ бышыртып көрөбү, эмне, плов бастыртып, шашлык бышыртып көрөбү, эмне? Жок, андай жактан эмес эми. Мисалы, мындай атасы өзүнүн эле айылынан же мынабу жанагы тайлар жагынан келип, бир кызды көрүп жүр да, аябай жакшынакай, үй бүлөсү эме, тартиптүү, оокаты жакшы бышырган, тың кыз да. Ата энеси ойлойт да, ушул келин болсо, биздин үйдүн баарын тартипке келтирет, бизди кызмат кылат деп ойлойт да. Ошентип ошондой кыз да. А бул сүйгөн кыз болсо городская, жанагындай эртең менен 10до турган. Ошондой болсо эмне болот? Анда бала өзү сынап, эки жак таразыга салып көрүш керек, ошондой билинет. Сен ата энең тийди деген жигитке турмушка чыгасыңбы? Сынап көрөм мен деле. Кантип сынайсың, тээп карап? Жок, андай жактан эмес. Учурашып, сүйлөшүп көрөсүң. Эгерде жылдыздын жылдызы бири бириге туура келе турган болсо эгер, турмушка чыгам. Жаштар сүйлөсүн. Азыркы Эркиндин сөзүнө каршы чыгам, себеби ар бир ата эне өзүнүн баласына жамандык каалабайт, жакшылык эле каалайт. Эми жакшы. Эркин эркиндикти каалап атат да. Каалап атат, билип атабыз. Бирок ата эненин эмгегин актайм десе, айткан кызы жакшы чыгат да, жакшы чыккан кызды көрсөтүп берет. Ата энелер дагы адашып калышы мүмкүн да. Адашат. Если ошентип айткан болсо, эми аны жолугуп көрүш керек эле, жок дебеш керек. Эми жолугуп, анын характерлерин, полный немелерин. Канча жолугуш керек? Жылбы, күнбү, түнбү? Эми адамды көрүп эле билбейт, эми бир эки жолу көрүп, ички дүйнөсүнө кирсе болот, э? Мисалы, баягы бала кызын алып келип жашап неметкенден кийин, ата энесине башка жактан деле жардам көрсөтүп, башка жактан деле немесин актаса болот да. Бир эле катын алып үйлөнүп неме эмес да, башка жактан актаса болот, ата энесин жакшы карап. Эрлан анын сулуулугун карап, ата энеси болсо анын кыймыл аракетин карап. Мен андай эмес, мен анын сулуулугун карабай атам, мен анын интеллектин и сулуусун, бар жогун карап көрүп атам, мага жагабы, подходящий. Мына Эрлан өзүнүн кучагы жөнүндө ойлоп атат, ата энеси болсо тирилик жөнүндө ойлоп атат, бизге ушу келин кызмат кылса деп, ушу бизге жакшы келин деп. Бул жерде азыр эки Кыймыл аракетин, анын характерин, анын үй бүлөсүн карап атат ата эне. А сен болсо анын фигурасын, дагы башкасын көрөсүң. Мен наркы үй бүлөсүн деле карайм, агай. Эмнеге только характерин деле карайсың, бар жогун карайсың, агай. Мисалы үчүн, мына кыз мага протест кылып атат, айтып атат каршы чыгам депчи. Мисалы үчүн, мен ушуга суроо бергим келет. Атың ким сенин? Ким? Зарипа. Зарипа, мына сага суроо да. Мисалы үчүн, сен ата энең эч качан балага жамандык каалабайт дейсиң. Бул туура, ата эне эч качан баласына жамандык каалабайт. Бирок сен бир жигит менен сүйлөшөсүң, и бир сен ата энең келип, мына мен болуп койдук, уже сүйлөшүп койдук, ушуга тиесиң дейсиң. Сен аркы жигитти сүйөсүң, анан эмне, барып туруп сүйгөнүңө мен башка тийип атам, бар жогол дейсиңби? Антип бар жогол деп сразу эле жообун бербейм, барып жолугуп көрөм, түшүндүрүп айтам. Если ал бала жакпаса, жок дейм. Анан если жакса, ооба деп тие берем. Антип мен сүйгөн балага тийиш шарт эмес мага. Мен ойлоймун, эгерде ата энем айткан кызга үйлөнсөм, ал кыз жаман чыкса, мен турмуш деп ойлогон болот элем, пешене ушул деп ойлогон болот элем. Турмуш деп коет элең да. Турмуш деп коюп жашайт. Мисалы, бизде бир айылыбызда ушундай окуяны эми баардыгы эшиткен. Жетинчи класстан менин акам менен бир кыз сүйлөшүп алышкан. Кийин бир балалуу болгондон кийин бири бириге жакпай ажырашып кетишкен. Бул жетинчи класстан сүйүшүп атат. Бул сүйүү, билбейм. Сүйүү бул болбойбу, э? Мындай эле нерсе деп ойлойм мен. Ата эне эч качан балага жамандык каалабайт. Менимче, ошо азыркы жаштар по расчету турмуш курушат да, ал жакшылыкка алып келбейт да. Азыркы балдар мансапкор, эгоист болот. Алардын балдары да ошондой болот, себеби алар тарбия берет да. Арканды узун ташташ керек, алар кыска таштайт, утурумдук нерсе менен жашайт. Ошо биздин мамлекет ушундай абалда. Эмнегедир мындай өзүңөр дагы карап туруп, бул жакта айлана чөйрөнү, бул жагыңар сыздабайбы, канчадаган нерселер болуп кетип атат, мисалы, маршруткада деле. Ошондуктан кичине мындай максат, биринчи максат бул мекен үчүн, эл жер үчүн кызмат кылуу. Ал үчүн бир татыктуу бир нерсеге ээ болуш керек да. Бул жагың да таза болуш керек, бул жакта акыл эске бай болуш керек. Биз Америкадан эмнебиз кем? Биз деле Кыргызстан Америкадай боло алабыз. Ал үчүн жаштар Кантип болобуз? биргеликте аракет кылыш керек. Мен ойлойм, чтобы азыр деги эле биз Кыргызстанды, жанагы мага бир катуу тийген суроо болду, Кыргызстанды сулуулук сактап кала албады го деген суроо болду да. Бирок менимче, Кыргызстан пока что жок болуп кете элек го, биз барбыз го, жаштар, туурабы? Бизди жаштар, мындай жаштар, сулуулук, мисалы, канчалаган окуялар, 7-апрель, июнь окуясы болду. Эгерде бизди сулуулук, мына ички дүйнө, жаштардын ички дүйнөсү сактап калбаганда, биз ушул жерде, ушул аудиториянын ичинде азыр отурмак эмеспиз. Жакшы айтып. Кандайдыр деңгээлде, бирок билем, азыркы жаштарда деги эле бир 70 пайызында ички сулуулук жок. Максат жок, э? Ички сулуулук, максат жок. Азыркы жаш кыздарыбызда мындай кийин балалуу болсом экен, кийин моундай кылсам экен деген максаттан деги эле алыс. Андай максат кылган кыз биринчиден ички органын өзүнүн жылуу, өзүнүн мындай кийин мен ушунча бала төрөйт элем, мен ушундайраак жүрөйүн деген аракет менен кичине мындайраак жүрөт. Азыркы кыздар, наоборот, мындай көчөгө өзү үчүн чыкпайт. Биз Америка, жанагы Европаны сүйлөйбүз. Мындай деги эле бирөөгө совет бериш боюнча биз, кыргыздардын жаштары, деги эле мындай артта калбайбыз, бир кадам алдыдабыз совет бериш боюнча. Бирок өзүбүз ошол советти беребиз, бирок аракет кылбайбыз. Биз Европаны, Американы сүйлөйбүз. Эмнеге? Биз ошолордун жаман гана жагын алабыз, жаман гана. Эч ким жакшы жагын, мен Американын моундай жакшы жагын алдым деген мен адамды уга элекмин. Мындайча карап келгенде, биз азыр өзүбүздүн улуттук нерсебизди унутуп атабыз. Кыргыздарда жок болгон азыркы мындай ичин ачып алган, туурабы? Кыргыздарда кыз балага чачын көрсөтүүгө мүмкүн эмес болгон. Бул динден дагы алыс. Кыргыздын салттык немеси динден дагы мурун келген. Биздин мындай салт санабыз динден дагы мурун келген. Бирок мен динди жамандагым келбейт. Ошол эле биздин азыркы тутунган динибизде баардык жакшы нерселер камтылган, тилекке каршы. Бирок ушул гана нерсени биздин анча мынча немелерибиз, таксырларыбыз бурмалап, китептерди неме кылып атат. Биздин ишеничибиз жоголуп атат, жаштардын ишеничи жоголуп атат. Кошуласыңарбы, жаштар? Кыздардын максаты жок болуп атат да. Ооба. А балдардын максаты барбы? Мен деги эле жаштардын дедим. Мындайча карап келгенде, балдардын. Максаты билбейм, менин лично максатым бар. Кандай? Ошо максатыңызды айтып өтсөңүз кыскартып. Менин максатым жакшы бир кызды табуу. Таптыңызбы? Мен таба элекмин. Издеп атасыз? Мамам таап берер же өзүм табармын. Апаңыз, э? Жана апам сүйөт, мен жашайм да. Анан жакшы бир үй бүлө куруу, ата энеми бактылуу кылуу. Менин ата энем азбы, көппү, ушул убакка чейин мени мындай бирөөдөн кем кылган жок, мени ушул убакка жеткирди. Мен эмне үчүн биз азыркы мурун мындай кыргыздарда ажырашып кетүү, ата энесин таштап кетүү бул өлүмдөн дагы артык уят болгон. Эмне үчүн бизди ата эне ушул убакка келип, бизди чоңойтсун, ушул даражага жеткирсин? Президентти дагы, башканы дагы ата эне төрөгөн да. Сиз эми ушул Кыргызстанга кандай салым кошоюн деп атасыз? Эртерээк үйлөнүп, бир салым кошсом деген оюңуз барбы? Же эми эрте эле үйлөнүп алып, анан кийин үйлөнүп алып, анан жол кирани апаман сурап жүрсөм болбой калат да. Мен качан өзүмө, мисалы, мен грубо айтам, мен үйлөнүп алып, эки баланы ээрчитип алып, квартирама квартира жүргүм келбейт да. Бул менин максатым. Эгерде давайте мындай, ондо эркектер, наоборот, аялдар бага турган болсо, мен үйлөнүп алсам болот эле да. Мен үйлөнөм, аялым үйдө отурат да, ал балдарыма тарбия берет. Сен мекениңе кызмат кыла турган ой барбы, жокпу? Мекениме кантип кызмат кылбай турган оюм бар, кызматым бар. Мекен, мисалы, ар бир эле жакшы иш, ар бир жакшы иш мекенге кандайдыр бир жакшы бир жагын, кызматын тийгизет. Биз азыр эшикке чыгып, жолдо жаткан баклажканы алып койсок дагы, бул мекенге кандайдыр бир деңгээлдеги кызмат. Азыр Кыргызстан азайып баратабыз бирден, экиден. И адамдардын планында да ошондой: мен көп бала төрөп алсам, анан кийин карьерам жүрбөй калат, анан жакшы кооз үй сала албай калам, көп акча таба албай калам дейт да. Анан ошо орустардыкындай болуп, бирден, экиден бала же ошол эле балалуу болбой эле коеюн дейт да. Убактылуу кыздар менен мындай жыргап жүрө берейин, анан 40ка чыккандан кийин үйлөнөм деп атат. Сен, мисалы, азыр толтура кыздар бар да, анан көптөгөн жигиттер ошо убактылуу кыздар менен жүрөт да. А мындай кыргыздын санын көбөйтөйүн деген максат жокпу? Мен кудайым, мына Кудай таала мага берсе, мен 100 балалуу болом да, Кудай таала. Бирок аракетти сизден болуш керек да. Аракет. Кудай берип атпайбы баардыгына. Мага берет, аракетти кылам. Мисалы, айтат да бизде: 99% аракет, 1% кудайдан дейт да. Бир гана пайыз кудайдан. Ошо сага дагы кошумча неме: азыркы учурда коомдо баягындай учурларда аялдар көбүнчө, азыркы данный момент аялдар үйдө отурбастан, эркектер үйдө отуруп, мындай аялдар көчөгө чыгып иштеп калышты да. Эркектер казанда базар, аялдар базарда. Да, ушундай бир түшүнүк болуп калды. Ошо кандай, анда кандай болуп атат? Азыр көбүнчө аялдар иштеп атышат да мындайча айтканда. Сенин көз карашың кандай? Эми ал үчүн эркектин бир эркектик намыс болуш керек. Биринчиден, жүрөктө эркектик намыс болуш керек. Эркектик намыс болбосо, сиз деле же мен деле үйдө отуруп казан кармасак жараша берет. Жигитке 70 өнөр азык кылат дейт бизде. Эркектик гана намыс болуш керек, бизде түшүнүк болуш керек. Финансовыйды бүтүрдү да, анан айтат: «Мен 500 доллар айлык бар, сен үйдө эле отурчу, мен эле багып коеюн, эркектерге жумуш жок», — деп. Кечирип гана койсун ошол кыз. Мени жетелеп, апасынын үйүнө алып барып эле коем. Сиз могу сиз окуттуңуз, мына сизди баксын деп. Демек, урматтуу кыргыздар, бизде жигиттер ушундай болгон. Дагы деле кыргыздын ушундай курч жигиттери бар. Анда жаштар сүйлөсүн барбы? Азыркы ушул биздин жигитке кошулгандар, анан кошулбагандар. Сиздин колуңузда азыр жумуш жок да. Анан аны сиз үйүнө алып барып таштасаңыз, сизди ким багат? Анан алсыздыктан анан үйдө отурасыз да. Ар бир адам бул дүйнөгө келгенде өзүнүн бир ырыскысы менен келет экен да бул дүйнөгөчү. Мейли, мен бир банкта иштебейин, мейли, мен кандайдыр бир ишканада жогорку деңгээл болуп иштебейин да, бирок ар бир адамга кандайдыр бир деңгээлде өзүнүн күнүмдүк курсагын тойгозгонго, өзүнүн аракет кылса, өзүнүн үй бүлөсүн бакканга возможность болот. Эгерде жок, мени баккан адам жок дегенде, биздин көчөдөгү араба түрткөн адамдар болбойт эле. Анда мына биздин жүк, мына неме жака жана поезд келген жактарга өтсөңөр, жигиттер жүрөт ушундай сонун. Жанагы мен иштейм, жанагылардын үчтөн, төрттөн диплому бар, бирок иш жок. Ошолор жүрөт коробканы бул вагондон бул вагонго өткөрүп, бирок үй бүлөсүн багып атат. Мен эмне үчүн менин аялым үйдө отуруш керек? Мен 1 сом табамбы, 3 сом табамбы, менин үйүмө тегиз бөлүш керек. Мен ошон үчүн аялды үйлөнөм. Мен ошон үчүн үйүмдүн немесе мындайча, үйүмдүн ээси аялым кылам ошон үчүн. Рахмат. Не, диплому барбы, диплому жокпу, бул ар бир кыздын ар бир өзүнүн немесинде болуш керек. Эгерде, мен каршы эмесмин, эгерде күйөөсү өзүнүн аялын, өзүнүн үй бүлөсүн бага албаса, мейли, иштесин аялы, мейли, ошондой иштесин. Эгерде күйөөсү анан кийин багып турса, баардык нерсесин жеткирип турса, анда аял иштейм десе, онда ал ашыкча да. Мен билем, чтобы мен билем, мен 100 эмес, мен 500% гарантия берем: менин аялым кийин иштебейт. Менин аялым үйдү гана карайт. Менин аялым, менин балдарыма мындайча мен айтам, үйдөгүлөрдү мындай азилдешип келем да, менин балдарым памперс кийбейт депчи. Эмне үчүн да? Бул жерде эмне үчүн памперс кийбейт деген, силер күлбөгүлө да. Памперс кийген үчүн бала бейпаам болуп калат да, бейпаам болуп калат. Мындайча, бирдекеге мындай түртмөй сайын жетпейт да жанагы бала. Азыркы балдарга памперс кийип чоңоюп аткан балдар деле азыркы чоңдорго караганда акылы алардан күч. Сен дагы ошол убакта ошондой немеде болгонсуң да. Ар бир жаш бала 5-6 жашына чейин мындай бизге, көзүбүзгө көрүнөт, бул акылдуу, бул мындай, бул тигиндей депчи. Бирок убакыт өткөн сайын кандайдыр бир өзүнүн бир жетишпегендик жактарын билдирет да. Биз эч качан эки тарап тута албайбыз да. Биз эч качан эки тарап. Кыздарда. Мен сизге бир суроо берип коеюн. Сиз ушунча иштебей аракет кылып, мындай иштейин десеңиз дагы иш таба албай аракет кылып атсаңыз, мындай үйүңүздү, үй бүлөңүздү, балдарыңызды бага албай кыйналып атсаңыз, ушуну аялыңыз иштейм десе, эмне кылат? Эмне үчүн мага иш чыкпай, аялыма иш чыгып калышы мүмкүн? Эгерде да мындай да, уксаңар, жигитке 70 өнөр аздык кылат деп бекеринен айткан эмес да. Аялым иштей турган жерге мен дагы иштей алышым мүмкүн го. Ойлойсуңар, чтобы эркектер, менин үйүмдө кыз жок да. Биз төрт бир тууганбыз, төртөө тең уул. Эгерде апаман экөө же үчөө болгондо, үйдүн ишин кылбайт болчумун да. Апаман экөө же, тилекке каршы, менин апам бирөө. Бирок биз өзүбүздүн үйүбүздүн ишибизди, биз үйдө, мындайча, грубо айтканда, үйдө кыз, эшикте эркекпиз да. Эркек, аял киши кылган нерсени эркек эки жолу кыла алат, эгерде ошол адамда намыс, аракет болсо. Рахмат. Сиз башында айтып өттүңүз кыздарга, чын, кыздар ушундай киндигин ачып алды, 20та, 10та бала төрөбөйт, бир бала деп. Ал азыр кыздар деле башында айтып өтүштү го, Кудай каалаганча берет, берсе канча төрөйм деп. Ал кыздардын өздөрүнөн зависит этет, бар жок кыздар эле андай эмес да. Чоң кыз, сен кечирип коесуң го, бирок сен, мен сүйүнүп калдым, чтобы сен жакшы жагында окшойсуң, по моему. Анан мындай тизмеге мындай киргизебиз, эжеке ачам деди тизме. Мен айттым, мен эстетип туттум, жанагы эгерде Кудай берет экен деп эле үйдө жата берсек, Кудай берет турбайбы мага монтип эле десе, онда баардыгыбыз эмне керек? Анда давайте сабакка келбей эле үйдө жатайлы, эртең бүрсү күнү үйлөнөбүз, анан нары жагы бир бала болот, Кудай бере берет да асмандан. Азыр сизге сын пикир, кыздарга айтып кеттиңиз го, ошолорго 20-30 бала төрөсө болбойт деп, кыздар бир гана бир кызды, бир бала гана төрөйүн, андай мындай деп, кинди ачык деп айтып өттүңүз. Ошого мен каршымын. Кыздар деле бар жок эле андай эмес, өздөрүнүн турмушка чыга турган максаты болот, үй бүлө кура турган максаты болот. Балдарымды чоңойтом, балдарымды тарбиялам, жакшы кылып өстүрөм, элге кызмат кыла турган, ата энесин сыйлай турган деп өстүрө турган кыздар бар да. Демек, бул жигитибизге эгерде памперси жок багам десеңер, анда айтсаңар болот. Жашоодогу максатыңар жөнүндө эми мындай убактыбыз өтө аз калды, жыйынтыктап, ушул кыска нуска токотор жерин айтсаңар, баягы бири бириңерди кайталабай, ушул Кыргызстанга мындай салым кошо алам, балким. Бирөөлөр бала чакалуу болуп кошом дейт, бирөөлөр бизнес менен жана башка. Анда жаштар сүйлөсүн. Мен бул ушул учурда Кыргызстанга, өзүм оюмча, мен ушул өзүмдүн мамлекетиме бир кичинекей болсо да салым коштум деп айтканга айта алам да. Себеби дегенде, мисал келтирсем, мен мектепте окуп жүргөндө волонтерствого барып жүргөн болчумун. Волонтер болуп иштеп, бир мектептен бир мектепке барып, ар бир адамдын өзүнүн правасы боюнча, права на имя, права на гражданство, андай мындай деген ар бир правасы жөнүндө подробно айтып берип аткан, түшүнгөнгө бергенге аракет кылгам. Бул деле мындай, кээ бир адамдар билет, майли, кээ бир адамдар бул өзүнүн укугун билбейт. Ошондуктан мен кылган ишим, ойлойм, кичине салым да келтирген деп. Бул жерде мындай да, бул жерде отургандар азыр юристтер, экономисттер, финансисттер экен да, баары акча жасайын дегендер экен. Анан мен ойлодум, чыныгы максатыңарды айтпайсыңарбы? Чыныгы максатыңар эмне? Эки кабат үй салыш, крутой машина алышпы, эмне? Баардыгыбыз эле мындай благородный болуп эле, мен мамлекетиме кызмат кылам деген бул сөз ар бир адамда оюнда болот. Бирок мындай чындыкка келе турган болсок, бул азыр 21-кылымда жашайбыз, жашоо ушундай экен, что акчаң жок, сен эч ким эмессиң дегендей болуп калды да. Ушундай түшүнүк бар, бул чын. Мен чыным максатымды айтсам, мен биринчиден бул өзүм бутума туруш. Любой эле адамда ушундай, ким азыр мен ушундай болом, андай мындай, бул биринчи максаты все равно өзүнүн бутуна туруш. Эгерде мен качан өзүмдүн бутума турам, если даже анча тура албасам деле, бирок бул убакыт келет, мен буга ушундай как твердо ишенем да. Кто из вас собирается в армию пойти? Просто руки поднимите. Вот, у всех узнать. В армию кто собирается пойти? Короче, извините, я сам мало говорю по-русски, вот пытаюсь как по-русски пока объяснить вам. Вот, не могу по-кыргызски говорить, вот и все. Короче, вот, я сам кыргыз, патриот тоже, можно сказать, пойду в армию. Вот, а почему вот больше, сколько, четверо человек подняли руки, а остальные почему не хотят в армию идти? Вопрос. Кошуласыңарбы? Ушул жигит туура. Жашоодогу бул дагы чоң максаттардан: мекенди коргоо, ата энени, элди, жерди коргоо дагы чоң максаттардан. Мекенчилдик деп коет кыргызчасы. Анан эми баягы кыргызда айтып коет, негизи бул тил билүү дагы өтө мекенчилдикке кирет. Ну вот смотрите, короче, сколько людей уже в Россию поезжало, кыргызов, на заработки. А, вот. И сколько еще тут шпаны ходят, которые и так плохо отучились, да еще ходят, гуляют, пьют. Сколько тут много. А вот, например, завтра война, бомбы начнут падать, кто будет защищать? Вот. Лучше сразу, вот как обучились, призывной возраст пришел, отслужить, потом дальше учиться и работать. Вот самое нормально будет. Да. Демек, мына жигиттер, кыздар, кошуласыңарбы? Ушул туура айттыбы ушул жигитибиз? Вот мына баланын мен сөзүнө кошулуп кетем. Илгери вот бизге чейин 20-кылымдарда вот армияга барып келдиби эркек, ошого кыз, аял турмушка чыкчу. Армияга барып келбесе, ал негодный деп турмушка чыкпай койчу. Эми сен кандайына чыгайын деп атасың? Жок, эми вот барып келген все таки кандайдыр бир жизньди түшүнөт да, туурабы? Ата эненин кадырын түшүнөт, эли жерди уже кызмат кылып, эли как то түшүнүп калат да, тарбияны түшүнөт. До этого ата эненин койнунда эле жөн эле жаткан болуп жүрөт ба, как то мындай ата эненин мындай ояка жүр десең буяка жүрүп, буяка жүр десең ояка жүрүп жүргөн бала болот да. А армияга барып келгенде все таки как то мындай мужик болуп калат да. Мужиктер барбы? Армияга барганда мужик эмес да. Азыр армияга ушул убакта баргандар сигарет чекпегендер сигарет чеккенди үйрөнүп атат. Азыр армияга баргандар мындай бир толк жок эле барып келип атышат ушул убакта. Азыр армияга баргандардын көбүн эле максатын айтсаңыз, айтат өздөрү: эми мамлекетке кызмат кылуу. Бул армияга баргандар азыркылар просто мындай военный билет алыш үчүн баратат. Болбосо азыр эч Военный билет үчүн эле барабы, э? Азыр ушул убакта военный билет үчүн эле барат. Азыркы мезгилде военный билетти акча менен сатып алышат. Азыркы мезгилде да барбай эле бир айда эле акча менен сатып алып эме кылат. Эмне? Мен билбейм эми кандай экен, бирок мен угам да көбүнчөчү, военный билетти акча менен сатып алдык дегендерди угам. Мен өзүмдүн таанышым эле ушундай кылды, ошого айтып атпаймынбы, мен билгеним үчүн. Сен ошол кандай, ушул аскерге барып келген жигитке турмушка чыккың келеби же кандай, ылгыбайсыңбы? Аскерге барып келген эме жигитке турмушка чыккым келет. Барбай калса, может быть, есть Барбай причина. калса, эми билбейм аны. Ойлоносуң, э? Мен, мисалы, айтам да, мисалы, кыздардын максаты турмушка чыгыш и тезирээк балалуу болуп алыш. Биздин азыр коноктор айтып атат, кыздарды 15 жашта турмушка чыккыла дейт. Кошуласыңарбы? 15 эмнеге жок дегендер кол көтөргүлө. Анда эмнеге? Анда биздин жаныбызда кыздар бар. Мен каршымын. Себеби дегенде кыздар 15, 16, 17 жашында булар ден соолугу ошол жашка, ошо турмушка чыкканга жете элек болот, биринчиден. Анан булар үй бүлөсү, баягы, кандай десем, баласы толук кандуу болуп төрөлүшү үчүн булар 18 жаштан жогору болуш керек да. Анан 15, 16, 17 жашта булардын өздөрүнүн, кыздардын өздөрүнүн ден соолугу бул нерсеге даяр болбойт. Кошуласызбы? Туура айттыбы? 15 жашта ден соолук даяр болбойт дейт. 15 жаштан баштап сүйүшүп жүрөр азыр толтура кыздар сүйүшүп. Анан ден соолуктар деле здоровый эле 15 жашта. Сүйүшүп жүрүш, 15 жашта сүйүшүп жүрүшөт. 8 жашта деле биринчи класста барган бала деле сүйөт эме кыздычы. Балалык сүйүүлөр болот, сүйүүлөр. Бирок сүйүү деген это не значит то, что барып эле сразу аял алып алып, 15 жашында сразу турмушка чыгып алып, ал нерсе деген эмес. Просто ошол нерсеге бири бирин даярдаш керек. 18 жашка толду, макул, ошондо ден соолугу толук кандуу даяр болот. Ошондон кийин анан ойлонуп көрүп, анан, кандай десем, турмушка даяр болуш керек да. Россиянын стандарты 18 жаш деген, Россиянын стандарты. Россияда аякта бүт баары кеч бышат, аяк суук. Орто Азиянын кымбат бышабы? Орто Азия менин бүт жүзүм да, эме, алча да тез бышат. Байке, кечиресиз, сиз канча? Наоборот, может, ошол убакта кайра жакшырып. 50 жыл алдын, 50, 60, 70 жыл алдын 12, 13 жаштагы кыздарды эле турмушка берип, үйлөп коюп, бирок ошолордун аябай көп балдары болуп, мындай, кандай десем, толук кандуу үй бүлө болуп калган эмес да. Азыр ошол аялдардан сурасаң, алар өкүнүшөт да: «Мен 12 жашымда, 13 жашымда мен даяр боло элегимде мен турмушка чыгып алгам», — депчи. Мен лично, менин оюмча, башка кыздар билбедим, бирок мен 18 жаштан дагы эмес, мен 20дан өткөндөн кийин турмушка чыга турган оюм бар да. Себеби мен өзүмдүн ден соолугум еще жакшы боло элек, ал нерсеге даяр боло элек турмушка чыгып, бала төрөп. Ар бир кыздын ден соолугу биринчи даяр болуш керек. Анын үстүнө биз, кандай десем, турмушка даяр эмеспиз да. Биз баардыгыбыз, азыр жаштар баардыгыбыз жеңил ойлуубуз да. Мындайча айткандачы, ким эмне десе, ошого ишенчекпиз да. Мындай жеңил ойлуу көчөгө чыгып ойноп алган эмес, просто токтоло элекпиз да. Качан токтолосуңар? 30га келгендеби? Жок, мен сөзүмдү айтып бүтөйүн. Токтоло элекпиз, себеби дегенде биз, кандай десем, турмуштун ачуусуну, татуусуну көргөндө анан токтолобуз да. А бирок, извините меня, 15, 16 жашта адамдар ата энесинин мээриминен чыкпай.